Иннамал аъмалу бинниятин, ар бир иш ниетке жараша болот экен. Ниетке жараша жыйынтык чыгат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Фастақим кама умирт. Машалла. Эми ошо кишилер эмесин айтат. Тафсирлерди окуп аткандар айтат да. Мен бир аяк барып келейин болсом, болобу, а? Мен устаз айткан фастақим кама умирт деген аятты чечмелеп айтып коеюн. Бул Худ сүрөсүнүн 112 аяты. Мааниси сага кандай буйрулса ошондой түз жүр деген мааниде да. Анткени бул жашоодо ар кандай учурлар болуп калышы мүмкүн, кыйынчылыктар болушу мүмкүн. Ошого карабай сен анча сындырам десе да жашоо. Мисалы деген сен эмоцияларыңан сынып калышы мүмкүн, эмоцияларыңан ийилип же болбосо шайтан сага шыбырап, шайтан түз жолдон алып кетип калышы мүмкүн же болбосо күнөөлөрдө сен чакырат да. Сен ошого карабай, ушул кыйынчылыктарга карабай, Аллах Таала айткандай түз жүр. Ошондо баары болот да. Инна Аллах ла юхиббу кулла мухталин фахур. Аллах менен сиңгендерди сүйбөйт деген аят өзгөрткөн. Биздин жашообузду өзгөрткөн хадис Муслимде риваят кылыныптыр. Алла Таала силердин сырткы көрүнүшүңөргө жана мал мүлкүңөргө карабайт дейт. Алла Таала силердин жүрөгүңөргө жана кылган амалдарыңа карап баа берет дейт ошондо. Валя тақул лахума уффин. Бул аят мага ата-энем менен болгон мамиледе мотивация берет. Амалдардын Аллах Таалага эң сүйкүмдүүсү аз болсо да уланып турганы. Мени таасирленген аят бул Бакара сүрөсүндөгү аят болуп эсептелет. Ал Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва аса ан такраху шай'ан ва хува хайрун лакум ва аса ан тухиббу шай'ан ва хува шаррун лакум. Маанисинде силер жакшы деп эсептеген нерсе балким силер үчүн жаман болуп калат, ал эми силер жакшы деп эсептеген силер үчүн жаман болуп калат. Ошо Аллах силер билбейсиңер, Аллах Таала жакшы билүүчү. Фазкуруни азкуркум. Алла Таала айткан, мени эстегиле, мен силерди эстейм деген. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Фа иннамал усри юсра. Албетте ар бир кыйынчылыктын артында жеңилдик бар. Бул аят ошо өзгөрткөн жери ар бир оор сыноонун артында жеңилдик. Аллах Таала жеңилдетип койгон да. Ас-саадату ла такуну илля фил жанна. Счастье лишь в раю.